Ассалому алейкум, урматтуу Кыргызбай Ютуб каналынын катталуучулары! Мен сиздерге тоодон амандашамын. Биз Төө ашуудабыз. Төө ашууда жол катары чатыр, боз үйлөрдү тигишип, биздикилер кымыз, курут, айран, сүзмө чөөгө сатышат. Кыргыздын пейилине айланса болот. Келишиңе бир чыны кымыз сунат го, ичип көрчү деп. Сагындым. Абасы аябай таза. Бул жака жылкыларды байлап коюптур, караңыздарчы. Бул жакта да жылкылар бар экен. Мен сөз менен айтып жеткире албай атам, туугандар. Караңыздарчы, караңыздарчы, суук эй. Куртка кийип жүрүшөт бул жакта, мына. Килограмм 500 экен куруту. Куруттун килограммы 500дөн, кымыздар 200дөн экен литри. Кымыз негизи жакшы экен, эже, сиз ичип көрдүңүз, таза эле экенби? Кымыз аябай сонун экен. Сунуштайсызбы? Эч нерсе кошулбаган. Ушул жерге келип кымыз, курут. Эжекебиз ушул жер. Канча жылдан бери бул жерде отурасыздар? 11 жылдан бериби? Мына, эжекебизден кымыз алып жүргөндөр, жазып коюңуздар, кымызы жакшы экен. Мына могу жерден, эмне жерде, кандай бел деп аталат бияк? Төө ашуунун канчанчы повороту? Мына, үйлөргө жетпей экен да. 136-километринде экен да. Бул агаларыбыз, ушул жерден кымыз ичиңиздер, кымыздары жакшы экен. Канча бээ байладыңыз быйыл? Сегиз бээ байладыңыз. 11 жылдан бери чыгасыз. Мал кой алып чыгасыз бул жака. Жакшы эле кетеби негизи? Туристтер келип атыптырбы Кыргызстанга көп элеби? Көбүнесе каяктан туристтер келип атат эми, байкашыңыз? Арабтарбы? Сүйлөшүп атасыздарбы котормочу менен? Эмне дейт алар? Алар Чаначка, Бишкекке туруп алып сүрөткө түшөт. Арабтар. Арабтар. Биэнин сүтүн ичип көрөт, спирттин составы барбы кымызыңарда дейт. Ошондойлорду сурайт. Кымыз негизи ичип атабы алар, арабтар? Ооба, көбүнчө сүттү ичип кетишет. Жакшы. Сиздер келип эс алганга жериңиз барбы, жокпу? Келип эс алып жатып кеткенгечи? Болот да ошондой кылсам, быйыл анткен жокмун. Анткен жоксуз. Мен Ютубка каналым бар, ошого тартып коюп атам, кымызы бар экен депчи. Ооба, жанагы эме, Россиядан эме көрсөтүп аткан да. Россиядан видеолор тартат элем да мен мурда. Көрүп жүрөм мен. Ооба, ушул жерде конуп, ушул жерден элдерге кымыз, ошол курут чөөгөлөрдү жеткирип, сүзмөлөрдү жеткирип берет экенсиз да. Жакшы экен, ишиңизге ийгилик, ага. Мына, бизден келгендер болсо, бир пияла кымыз бересиз, а? Сөз жок. Сөз кетти, ишиңизге ийгилик, мейли. Рахмат. Мөңгүнүн суусун караңыздарчы, охо. Азыр 3 литрдей алып алдым мен дагы. Кооздугун караңыздарчы, эй. Туугандар, туугандар. Кооздукту караңыздарчы. Жалал Абад жактан келатабыз. Жолдо кар жаабады го, бирок бир 2 километр жамгыр, 2 километр күн, 2 километр жамгыр, 2 километр күн болуп келдик. Мөңгүлөр бирок көрүнбөйт эле. Мөңгүлөр көрүнөт эле го илгери. Мынакей, бул жагы агып, эми Нарын дарыясына кошулуп кетсе керек бул жагы. Кооз эй, чындыгында. Ох. Ушинтип мөңгүнүн суусуна тойгончо ичтим, туугандар. Сары Челекке бараткан жолдогу жаратылышты, кооздукту тарттым эле, ошону дагы ушул видеого кошуп көргөзүп коеюн. Аябай кооз жерлерибиз бар экен чындыгында. Биз өзүбүз Кыргызстанда жашап туруп, өзүбүздүн ушундай кооз жерлерге барбайт экенбиз да. Мен барып келип, жакындарыма, дос тааныштарыма сүйлөшкөндө дагы айтып мактандым чындыгында. Сиздерге дагы бир көргөзүп коеюн. Кимде ким каяктан көрүп атат, жаза кетиңиздер. Бирден лайкты дагы аябай басып койсоңуздар жакшы болот. Сары Челек коругуна жакын жайгашкан жерлерде мына ушундай конок үйлөр аябай көп экен. Элдин баары жыргап эс алып жатышыптыр да. Адал Сары Челек көлгө чейин жол аябай начар экен, туугандар. Мына ушундай кылып ушул жерден өттүк. Таштак экен да, тартканга мүмкүнчүлүк болбоду. Негизи аябай бийик экен, чындыгында аябай бийик экен. Бир 2 саатта чыктым го дейм, адашпасам. Ушундай кооз жаратылыш. Аяктан дагы толугураак видео тартып албаптырмын. Кийин барганда, кудай кааласа, жакшы кылып чагылдырып берем сиздер үчүн. Караңыздарчы, кооз жаратылышты караңыздарчы. Мындай аттар бар экен. Чөмүлгөнгө негизи болбойт экен негизи, бирок элдер ага карабай чөмүлүп атыптыр. Каналга катталып кетиңиздер, ишиңиздерге ийгилик. Буюрса, дагы да кооз жаратылыштар тартып бере бермекчибиз. Анан дагы, мекендештер, кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп черный дан, базадан текшерип берет. Ушуга окшогон жети орундуу Альфард, Сианалар менен чыгып келесиздер. Сүйүн кирди чыкты, ушул жерге коюп койдум.